Эч кандай акча салбастан 15 доллар кантип табуу керектигин бул видеодон үйрөнө аласыз. Телеграм бот аркылуу жумуртканы жаруу менен тапса болот. Бул жумуртканы 15 миллион кликать этип, биринчи жумуртканы жаруу менен сиз 2 тон чыгара аласыз. 2 тон бул азыркы учурда 15 доллардын тегерегиндеги акча болот. Жана ошондой эле бул «Ускорить» деген жерден күнүмкү заданияларды аткарсаңыздар болот. Даяр Телеграм каналдарга катталып, кошумча кликтерди алсаңыздар болот. Мисалы, 30 000, 50 000 кликтерди сиздер Телеграм каналдарга катталуу менен бекер ала аласыздар. «Подписаться» дегенди басып, андан соң «Проверить» дегенди басканда мындай жашыл болуп сиздерге клик түшөт жана ар бир чакырган досуңуздарга дагы 50 000 клик түшөт. Ошол кликтерди көбөйтүп отуруп, сиздер 15 миллионго жеткенде неме, жумуртка жарылат дагы, вывод ачылат. Акча чыгарыш үчүн Тон кошелекке чыгарасыздар. Мен Тонкиперди улап, Тонкипер деген кошелекке чыгардым. Телеграм каналдарында дагы кошумча ушундай маалыматтар, жаңылыктар менен бөлүшүп турушат. Бул жерде жумуртканын үстүн баскылап, баскылап, баскылап отуруп эле 15 миллион клик болгондо автоматтык түрдө вывод ачылат дагы, бул жерден акчаңыздарды чыгарып кетсеңиздер болот Тон кошелекке. Менин оюмча, бул жерде вывод бир мезгилде ачылат окшойт же эртең менен ачылат окшойт деп калдым. Себеби мен кечинде 15 миллион кылып акча чыгарууга койгондо 50 реферал кылышым керек деп, мага такыр вывод ачылбай койгон. Эртең менен «Вывод» дегенди баскычты басканымда менин акча чыгарууга мүмкүнчүлүктөр мага түзүлдү. «Вывестини» басканда кетти акча, дароо эле менин Тон кошелегиме акча келип түштү. Азыр болсо Тон Кипердеги түшкөн акчаны мен сиздерге көрсөтүп берейин. Мынакей, 2 тон келип түштү. Историясын карайлы. Комментарийге дагы Яйцограмм деген Телеграм боттун аты жазылган. Сиздер бул акчаны без вложения иштеп тапсаңыздар болот. Эми мен азыр жумуртканы дагы дальше баскылап отуруп, 45 миллион клик кылганымда дагы мага 5-10 тон чыгарууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул 40 доллардын, 30-40 доллардын тегерегиндеги акча болуп саналат. Азыр мен 20 миллион клик жасадым, дагы 25 миллион клик жасап, андан соң акчамды дагы чыгарам.